Дагы, балдар, бүгүн биз сабагыбызды ар дайым лирикалык чегинүү менен баштайбыз. Мына, бүгүнкү биздин лирикалык чегинүү же болбосо поэзияга бир аз кайрылып өтсөк. Ушул силер биринчи курска келгенде, мына, акын жазуучулардын өзүңөргө жаккан, көркөм окуу менен ар кандай конкурстарга, ар кандай сынактарга катышып келе жатасыңар. Мына, ошондой биздин арабыздагы көзү өтүп кеткен таланттуу акыныбыз Эрмис Асек уулунун дагы күйөрмандары барсыңар араңарда. Ошондой күйөрмандардын бири Жеңишбек кызы Алия Эрмис Асек уулунун «Каалга» деген китебинен бир чыгарма көркөм окуп бермекчи. Анда ошого көңүл буралы. Эрмис Асек уулу, «Обон». Көзүн жумду, аалам жокко айланды. Асман гана калды тиктеп денесин. Тапса дагы таржымалын жомоктун, таппай калды деңиздеги кемесин. Ыйлап өксүп, жан дүйнөсү тытмалап, жалгыздыкка башын сунду айласыз. Кубанычтын кучагына жете албай, өттү күндөр эч маанисиз, пайдасыз. Бир кыйкырды чочуп туруп түшүнөн, бир жаңылды таппай сезим акылын. Оргуп ташып агып көрдү дайрадай, жылып көрдү ташбакадай акырын. Көзүн жумду, аалам жокко айланды. Күлдү калды өчүп калган чылымдын. От балбылдап күйүп турду бийикте, обон созуп тамырындай кылымдын. Жөө жомоктор жөрөлгөсү кызык экен дүйнөнүн. Жөө жомоктор кылымдарды таптаган, жолдор калып күйүп өтүп түтөгөн, жолдор күтөт көк ала муз каптаган. Өмүр менен өлүм келет дагы эле дөбөттөрдөй бирин бири талашкан. Жалгыз жүрөк тоо жаңыртып кишенейт, кулун болуп үйүрүнөн адашкан. Кучак жайган келечекке жол тороп, куйкалатып жазгы сезим өртүнө, сурмасы жок көздөй кылып үтүйгөн, суктандырбай табияттын көркүнө. Алсыздыктын тырмагына матырган акылсыздык күнөөлүү эмес жеке эле. Түшүнбөстүк түркөйлүгүн жан дилдин, чыйкан болуп чыгып алган чекеге. Убакытка уттургандай байгесин, айла жоктур далбастаган амалга. Көкүрөгүн тосуп чыкты махабат көөдөнүндө ыркыраган шамалга. Каршы терши туруп алып эки күч, эки ортодо турган сыймым кептелип, бир жагына чыгып кетпей эртерээк калат окшойм мен өзүмө тепселип. О, саясат сайма сайыптир укмуш, кызыл желек кежигеде желбирейт, микрофонду шилекей өпкөлөп. Эрмис Асек уулу, «Кубаныч илеме». Жашаш керек нурун чачып сүйүүнүн, сени менен жолуккандын баарына. Касиеттүү болуш эмес максатың, максатың бул болуу дайым ак, таза. Күнүмдүк бүгүнкүңдө максат керек. Өзүңдү бүгүнкүгө байлап салуу, өзүңө, өзгөгө да чын дилиңден кубаныч тамчыларын арнап калуу. Капалуу бирөөнү жолуктурсаң, кубаныч нурун чачкын жашоосуна. Алсыздык ээлеп келсе, кеңеш сурап, күчүңөн берише көр жолдошуңа. Ошондо бүт өмүрүң өзгөрүлүп, батасын алып канча адамдардын, ак бата ак жолуңа алкыш болуп, арыштуу болор андан кадамдарың. Өмүрдө кайгы болот, көз жаш болот, күч жеткис, көтөрө алгыс азап болот. Унутпа кубанычтын бар экенин, кубаныч менен адам күчкө толот. Биринчи курс, европа цивилизациясы, Ташболотова Сусаркан. Асек уулу, «Жаз болуп». Гүлдөп жатат канча бак, кыз келиндей бири бирине калактап. Сыдырым жел сылап өтүп чачымдан, оюн салат бактан бакка сырактап. Какым кукум арыктардын боюнда, деги алардын эмнелер бар оюнда? Көзүн кысып, кытыгылап шоктонуп, жаз тамчыдай таап кетет моюнга. Жаз жадырап жүрөктөгү бөчүрдөй, махабаттай келген сымал күтүлбөй. Баш айланган кыйма чийме кыймылдуу баш калааны ээлеп алган бүтүндөй. Биринчи курс, европа.